Эртеге бейишке киргендер карап, бири бири менен жолугушат экен, учурашат экен, эстешет экен бул дүйнөдө отуруштарын, сүйлөшкөндөрүн, жакшы иштерди кылгандарын, чогуу намаз окугандарын, илимде отургандарын, даават кылгандарын, баардыгын эстешет экен. Эсиңдеби баягында тигиндей депчи. Бирок арасынан анча мынчаларын таппай калат экен. Э, баягы кыз каякта э? Биз менен кээде келип кетип жүрөт эле, жок го э деп таппай калат. Ошонусу жаман. Кийин тозокуларды Алла Таала көрсөтөт экен. Эми кандай көрөт, Алла Таала өзү билет. Бирок бейиштиктер дозокуларды көрүп туруп, ошо дозокуларды тааныгандарын айтат экен: «Ма салакакум фи сакар». Сакар деген дозоктун бир түрү бар. Дозоктун жети түрү бар. Канча экен э? Бирөөсүнүн аты сакар. Э, силер кайсы нерсе силерди дозокко салып койду деп дозокулардан сурайт экен да. Эмне себептен силер дозокко түшүп калдыңар? Эмне түрттү силерди дозок?